Акыркы убактарда жалаң эле ошо фейковый новости менен жамандын үстүндө болуп калып атабыз. Андай болбошо керек турмуш деген. Жакшылар дагы бар да, жакшы иштеген мекемелер дагы бар. Ошо жакшы иштеген мекемелердин катарына Улуттук банк кирет деп мен ишенем. Анткени мына көрсөткүчтөрдүн баары дедоларизацияны жазаңыздар деди элек. 2 жылдан бери аябай катуу иштешти. Экономикадан долларга болгон көз карандысы кескин түрдө азайып баратат. Проценттик ставкалар дагы азайып атат. Жалпысынан эле биздин Улуттук банктын командасы, төрагасы дагы мен ойлоп атам, ошо ЕАЭС алкагында дагы дүйнөлүк көрсөткүчтөр менен дагы биз мындай кубандыра турган бир профессионалдык команда бар да бүгүнкү күнү. Ошону менен бирге урматтуу төрага, мен сиз менен такай эле сүйлөшүп отурам. Мына ковид болду. Мындан кийин кандай иш чара аракеттер? Өзүңүз билесиз, баягы Альберт Эйнштейн айткандай: делая самая большая глупость, это делать то же самое и ждать другого результата. Силер кичине бөлөкчө көз караш пайда болдубу же жок Улуттук банкта? Мына коэффициент монетизация боюнча, экономикага акчанын көлөмүн кескин түрдө көбөйтүш боюнча банктар аябай абдан кичинекей биздики. Мына 24 банк биз азыр эгерде адамдын башына санды бөлө турган болсок, биз Россиядан кем калбайбыз. Банктын көптүгүнөн, туурабы? Бирок банктын көп болгону менен проценттер андай кескин азайбай атат. Элдердин кирешеси анча көп көбөйбөй атат дегендиктен ушундай бир көз караштарыңыздар өзгөрдүбү же кандай? Же мурунку эле былтыр жакшы иштедик, эми ошо боюнча жүрө берем деп ошо боюнча жүрөсүздөрбү? Биз сизге сунуш кылдык элек, акыркы да тактап коеюн. Улуттук банк мындан ары болуптур эми ковидке чейин эл аралык валюталык фонд эмне десе ошонун баарын жаза берели. Бирок федеральный резервный системаныкындай, бөлөк улуттук банктардыкындай экономикага дагы Улуттук банк жооп берсин. Жок дегенде жумуш орун түзгөнгө жооп берсин деп сизден сурандык элек. Ошо боюнча кандай көз караштарыңыз? Урматтуу Акылбек Усенбекович, сурооңузга чоң рахмат. Эми сиз аябай туура айтып атасыңар да, ковид деген бул неожиданно келип көп нерселер жаңы көз карашка стало, нужен новый подход, да? Биз Улуттук банк өзүбүздүн стратегиясы кичине өзгөрүп атабыз, да? После завершения карантина мы первым делом упростили базу по удаленной идентификации. Сейчас усилили нашу деятельность по безналичным платежам через мобильные устройства посредством электронных кошельков. Совместно с сотовыми операторами тоже мы пришли к соглашению, что до конца года они все свои электронные кошельки идентифицируют. Мы поставили лимиты на них для неидентифицированных. Кроме этого, как вы знаете, мы уже на сегодняшний день Национальный банк провел 3 кредитных аукциона. Миллиард сомов мы дали на пополнение оборотного капитала, 10% не превышающие. 260 миллионов мы дали на микрофинансовый сектор, чтобы не было выше процентной ставки, чем 14%. Миллиард сомов мы по поручению парламента направили в уставной капитал гарантийного фонда. Уже на сегодняшний день он сформирован, и гарантийный фонд начал работу с новым капиталом. Кроме этого, в ближайшие недели мы планируем еще проводить кредитные аукционы. Здесь стоит вопрос абсорбации. То есть наши последние кредитные аукционы показали, что банки и клиенты на сегодняшний день не способны абсорбировать большие суммы в связи с тем, что идет снижение деловой активности. И это связано с тем, что пока границы закрыты, пока экономическая активность с Китайской республикой, с нашими торговыми партнерами по ЕЭК еще не восстановилась. Но мы готовы предоставлять ресурсы. Также мы работаем по созданию новых с правительством программ по льготному кредитованию. Сейчас
новый пакет антикризисных мер правительством был утвержден. Министерство финансов ведет переговоры с коммерческими банками. Там, где не будет хватать ликвидности, мы будем ее предоставлять. Но все равно Национальный банк является очень консервативной организацией. Мы ко всему подходим с целью, что надо помогать, но при этом не ломать рыночные условия. Потому что если мы чересчур увлечемся нерыночными механизмами, тогда банковская система она просто перестанет существовать. Тогда у банков не будет желания привлекать депозиты от населения, и тогда функция вот этого финансового посредничества будет замещена нашими интервенциями. Мы очень тесно работаем с коммерческими банками и с правительствами, но будет увеличено в разы количество денег, предлагаемое Национальным банком, коммерческим банкам. Это сколько? Вот, например, если мы поставим коэффициент монетизации на 2020 год в нашем постановлении сделать 51%, вы сможете справиться? Сможет наша экономика проглотить столько количества денег? Вот осталось еще 6 месяцев. Как раз как антикризисное мероприятие мы бы увеличили денежную массу сразу. Уважаемый Акулбек Усенбекович, вот вы как экономист прекрасно понимаете, что коэффициент монетизации зависит от количества денег в экономике. Ну, честно говоря, вот благодаря постоянным вашим выступлениям с 2014 года мы увеличили денежную базу в 2 раза. В 2014 году это было 64 миллиарда сомов. На сегодняшний день денежная база составляет 131 миллиард. Но к этому процессу надо подходить очень осторожно. Я вот приведу статистику по коэффициенту монетизации в разных странах. Допустим, в Армении на сегодняшний день коэффициент монетизации составляет 47% в 2019 году, в Казахстане 30% в 2019 году, в Кыргызстане в 2019 году 39%, в России 58%. Мы, в принципе, с нашими соседями по ЕЭ не отстаем, а где-то даже превышаем. Но здесь надо учитывать особенность нашей экономики, то, что наша экономика она построена на потреблении, и любое увеличение денежной массы неподкрепленное будет приводить к витку инфляции и к повышению обменного курса. Но мы эту работу продолжаем. Мы сейчас думаем про новые инструменты. На сегодняшний день самая основная проблема, как вы знаете, это долгосрочные кредиты в банковской системе. Коммерческие банки не могут предоставлять долгосрочные кредиты, потому что депозитная база максимально на 3 года. Мы сейчас готовим механизм, который даст возможность коммерческим банкам в случае, если на 3 года депозит, но в течение 1,5 года вкладчик пришел и забрал деньги, на оставшиеся 1,5 года мы посредством кредитных аукционов будем предоставлять ликвидность, чтобы у коммерческого банка была инициатива, мотивация, чтобы предоставлять долгосрочные кредиты. Но здесь у нас еще активно ведется разъяснительная работа. В принципе, наш бизнес и население за последние 3 года стабильности национальной валюты, оно как бы привыкло и стало больше обращать внимание на долларовые кредиты. Мы проводим разъяснительную работу, что даже дешевые процентные ставки в долларах в случае резких колебаний обменного курса, они будут дороже для бизнесмена, чем более высокие процентные ставки в национальной валюте. Я уже заканчиваю, но, Толкумбек Сомович, мне вот из отчета видно, что краткосрочные 7-дневные ноты пользуются очень большим успехом у коммерческих банков. То есть коммерческий банк, во-первых, на мой взгляд, вот последние 30 лет он занимается только залогом. Залог самый большой только у нас в Кыргызстане, почти 180%. Они застраховали себе залогом, и плюс излишнюю ликвидность они по 7-дневным нотам начинают в районе 4-5% получать прибыль и ничего не делают. То есть они самоотстранились от развития экономики. Они не хотят привлекать депозиты у населения.
добавляя, может быть, делясь своей прибылью, и не хотят заниматься другими инструментами, кроме кредитов. У меня просьба вот это дело посмотреть. Может быть, вам не 7-дневные, а может быть и другие ноты посмотреть. Плюс субсидировать, так же как правительство сейчас субсидирует финансовые, сельскохозяйственные свои кредиты. Может быть, депозиты у населения субсидировать, процентные ставки, с тем, чтобы они большее количество могли бы на этом держать. И последнее, уважаемые коллеги, Эмиль Токтакунович, я хочу постановлением, чтобы количественные показатели все равно указали, мы с отделом давайте поработаем. Я думаю, 51% увеличения коэффициента монетизации вместе с правительством – это достижимая цель. Без этого ничего у нас не получится. Вот уважаемый председатель Национального банка говорит, что вот они миллиард сом разместили для оборотки 10%. Нету, любого бизнесмена спросите, нету этого пока. Чем занимается коммерческий банк, я пока не знаю. РСК Айлбанк под оборотный капитал фермерам дает минимально 16%. Если фермерам дают под 16%, тогда для торговли, сферы услуг, туризма они под какой процент дают вообще? Вам надо усилить надзор в этом направлении. И не 1 миллиард, давай мы с вами договаривались до 10 миллиардов, если в этом будет потребность в оборотном капитале, для того, чтобы перезапустить экономику нашей страны, мы планировали же запустить этот механизм. Я буквально вчера спрашивал у фермеров, под сколько оборотный капитал дают. Минимум 16% дают. Этого нельзя делать, уважаемый Толкунбек Самбович. Мы так экономику не запустим, она постепенно вот так загаснет. И с 1 января следующего года, когда не будет помощи международных финансовых институтов, правительство просядет на полную катушку. Уже 33 миллиарда сомов не поступает налогов. А если сейчас бизнесу не дать денег для того, чтобы не только для отсрочки, но и для того, чтобы заработали и потом они заплатили и налоги, и кредиты, сейчас им нужен оборотный капитал. А, к сожалению, пока правительство в этом направлении, я не вижу никаких усилий. А Национальный банк всего 1 миллиард вы разместили. Это как это? При общем объеме кредитования в 130 миллиардов вы попытались дать всего 1 миллиард на оборотный капитал. Я считаю, это абсолютно недостаточно. Вот азыр с ковидта элдин баары айтып атпайбы, бизди лечение кылбай эле 14 күн жаткызып туруп чыгарып ийди деп. Минфин, өкмөт менен Нацбанк ошондой кылып атасыңар да азыр Кыргызстан экономикасынчы. Эчтеке бербей эле буюрса балким айыгып кетер деп изоляция кылып коюп отурасыңар. Бул туура эмес. Анан акыркысы, урматтуу коллегалар, бул биз ковидтен кийин азыр көп проблемный кредиттер көбөйөт да. Биз мына 4-5 жылдан бери айтып келатабыз. Өкмөткө, улуттук банкка проблемный кредиттердин фондун түзгүлөдү. Так называемый фонд токсичных кредитов. Коммерческий банктар менен элдин ортосунда бир фонд пайда болуш керек. Кимдер ошо кредиттерин төлөй албай алса, ошо фонд ошо кредиттерин элдикин алып, өзүнүн акчасы менен коммерческий банктарды гасить этип коюп, анан элге жардам бериш керек да. Дүйнө жүзүндө бул механизм иштейт. Биздики иштебей атат. Ошон үчүн биздин токтомго дагы жогорку кеңештин токтомуна 1 айдын ичинде жана депозитный страхование депозитов агентство түзгөндөй коммерческий банктар, улуттук өкмөт чогулуп алып ушу токсичный проблемный фондду кое бербесек, биз күзүндө анан аркы жаңы жылга чейин өтө бир топ кыйналтабыз да. Элдерди да кыйнайбыз, анан биз банктарды да катуу кыйнап койгон атабыз. Ушуларга көңүл буруп койсоңуздар, анан мен количественный көрсөткүчтөр деп атканым, мына азыр 3 миллионго жакын юридический, физический лицалар счет ачып, жана удаленный доступ деп да көбөйүп атат да. Балким ушуну дагы 500 миңге ушу жылдын аягына чейин көбөйтүш керек. Ар бир адам баласы, бала төрөлгөндө эле ошого счет ачкандай кылып, биз кызыктыра турган механизмдин баарын кое беришибиз керек да. Жаныбыздагы Кытай мамлекетинде 1,5 миллиард кишинин 67% банктарда счеттору бар да. 67% счеттору бар, анан ошо депозиттерге акчасын кармайт. Подушкада эч ким кармабайт да. Мына ошо жактар боюнча биз бир топ аксап атабыз. Улуттук банк колунан келген жазап атат, урматтуу коллегалар. Анан ушу депозиттик базаны дагы мына былтыркыга караганда 16-18%га көбөйдү. Элдер ишене баштады. Ушу депозитке кызыктырууну биз көбөйтүшүбүз керек болуп атат да. Мисалы, коммерческий банктар 5% бере турган болсо, биздин
өкмөт улуттук банк менен механизмин ойлоп таап, ким 3 жылга бере турган болсо, дагы ошого дополнительно 2 же 3% үстүнө кошуп депозитке 3 жылдан кийин акчаларын ала турган болсо, ушундай кызыктырыш керек болуп атат. Бул биринчиси, экинчиси депозитке салганда валютный рискти эгерде өкмөт менен улуттук банк өзүнө алса, элдин баары депозитке салат эле да. Мына ушуну дагы ойлоп табышыңыздар керек болуп атат, урматтуу коллегалар. Акыркысы Генеральный прокуратурадан дагы суранып кетет элем. Мына азыр 130 миллиард счетный палата. Банктар ачык экономикада 130 миллиардты элге берип атат да. Анан ал жоголуп кетип атат, теневой экономикага кирип кетти деп баарыбыз көз жумуп коюп атабыз. Ал каякта айланып атат, канча жолу айланды, канча пайда алып келди ошо кредит алган кишилерге эч ким карабайт. Анан кайра таптаза кредитти гасит эткенде банкка келип калып атат. Бир жерден чыгып бир жерге кирип аткандан кийин төрөлгөндөн кайра келгенге чейин карап койсо болот. Фискализация деп атканыбыз ушу да. Жанагы салык инспекциясы менен сиздер, финансовый полиция, финансовый разведка иштебей аткандардын мына ушу теневой экономика көбөйүп кетти да бизде. Эң чоң резервибиз ушу, биз ушуну карай албай атабыз да. Бир коллегаңыз ушуну карап койсоңуздар, механизмдери бар эле турат, просто жакшы сураган киши жок да. Каяка кетти бул акчанын баары деп. Эртең менен койду чыгарганда кечинде кайра санап киргизип алып атпайбыз. Аякта жүрөт, көрүп атабыз. Карышкыр жеп кетти, эмне кылды? Акчага келгенде эле баарыбыз билмексен, көрмөксөн, байкамаксан болуп атабыз да. Ушуларды эске алып койсоңуздар, рахмат.